Кой куусам, адамдарга козу алып келип берсем деп жанын койбой, көздөрү чачыраган дал ушул төрт тиш кочкорлор сатууга чыгып атат. Кызыл менен наркы үйдүн жанында турган эки кочкордун бойлору 95+, экөө тең арашан кандуу. Кызылдын баасы 80 000, караныкы носорог линиядан, бул 60 000. Ал эми жанын койбой кууп жаткан кара кочкор, бул гисар менен афгандын ортосунан чыккан гибрид кочкор экен. Эки караныкы 60 000, кызылдыкы 80 000 сомдон кеми бар, албетте, соодасы бар. Туугандар, айткан эле бааны сразу бере койчудай болуп ар нерсени жаза бербеңиздер. Жайгашкан дарек: Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрь айылы. Багыттарга жеткирип берүү, салып жиберүү бар. Эч ойлонбостон, коркпостон алыстан болсоңуздар, чалып соода кылсаңыздар болот. Видео эртең менен тартылган үчүн күңүртүрөөк болуп калыптыр. Чак түштө эшикке чыгып, тартып, боюн көрсөтүп, тишин көрсөтүп, тарттырып, сооданы кылсаңыздар болот. Жакын болсоңуздар, келип ошол жерден көрүп алып кетсеңиздер да боло берет. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, жакшылап байкап, кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз, чалып байланышып, сооданы кылыңыздар. Төрт тиштен, төрт тиштен алты тишке өтө элек азырынча. Ушул кочкорлор сатылат, иншалла. Жакшы кочкорлор, алуучулар болсо, кайрылсаңыздар болот. Жабаш кочкорлор, жарык жакасы, арашан, 95, бою 95ке өйдө.